çevre hizmetlerine bu vakacığın vicayı boyunca, yaşo şartları boyunca köpüklü bulunmak gereken Urmattuu Prezidentimiz Sadın Kocaoviç'ten tüzden tüz bergen tapşırması neyizinde ona uçun üyler kurulup atar hazır günde. Bu üyden cene daha bir üy salına atılan bulup atar. Anan ki dağında üç üy bu zirge kurulup atılan bulup atar. Bu üst uçul cerdege afserlerden alan üy bilgilerin yaşo şartların toluk boydan жакшы шартка бурууга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Мунун бардыгы мамлекеттик бюджеттен салынып атат. Буну биз эртең тездик менен жумуштарды жүргүзүп атабыз. Буюрса ушул 2-3 айдын ичинде бардыгы ушул үйлөргө кирип калат деген ойдобуз. Бүгүнкү күндө чек ара кызматкерлерине көңүл өтө жакшы бурулуп атат. Мамлекет тарабынан камсыздоо жагындагын карап атабыз. Азыр ар бир войсковый часттарга бөлүктөргө барып, заставаларга барып, отрядтарга барып, өзүм ар бири менен таанышып, көрүшүп чыгып атамын. Бул ошол президентибиз айтты эле, ошо ар бир солдат менен барып сүйлөшүп, эмне керек? Ошол кийим кечесинен баштап, кийим кечесинин тамак ашынан баштап, керектүү жарактардын бардыгын даярдап берүү боюнча милдетти койгон. Ошол милдетти аткаруунун негизинде мен ошол бүт баарын кыдырып келе жатамын. Буюрса көптөгөн жумуштар ушу жакынкы бир 5-6 айда аткарылып бүтөт деген ойдомун.